Айымдардын жаз майрамын даңазалап. Улуттук филармонияда 26-февраль күнү 100 мүнөт күлкү, айтылуу куудул менен ырчылар бир сахнада. Кыргыз Республикасынын эл артисттери. Талдактан Келдибек Ниязов, Күмөндөр Абылов, Тилекгүл Абылова, Канат Мукул, Айнура Тургунбаева, Гүлмира Турсунбаева, Марат Жантелиев, Жакут Сыдыков, Адилет Кожобергенов, Таалай. Бакен Кыдыкеев атындагы жаш көрүүчүлөр театрынын актерлору, Учур телетеатры, Кыргыз академиялык драма театрынын алдындагы театралдык окуу жайдын студенттери, Курак арт студиясы, Арт өнөр театры, Санира Бига мода үйү, Аткаруучулар: Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери. Динара Акулова, Айчүрөк Иманалиева, Алина Жетигенова, Асель Турдалиева, Айкөл тобу, Райхан Абдувалиева, Мирхан, Батма Качкынова, Сезбек Искеналиев, Замир Арыкбаев, Жайнагүл Калчаева, Мерген Турган жана Мерген Уулубек Султан, Ишен Назаров, Алтымышка Талант Кадыров, Алтынбек Кадыралиев, Рая Нургазиева. 26-февраль күнү Улуттук филармонияда 100 мүнөт күлкү.